Ийгиликке кантип жетем? Ийгилик деген эмне? Ийгиликтин ачкычтары барбы? Ушундай теманы карап баштайбыз, достор. Дагы бир жолу ушундай сериалдуу видеолорду чыгармай болдум. Мен Зузу Качиева, лайф коуч. Бул менин каналым, кош келдиңиз. Анда бүгүн биринчи сериясын угасыздар жана баа бересиздер. Лайк басканды унутпаңыз, комментарий жазыңыз жана башкалар менен бөлүшүңүз. Бар, аты Аба. Аба деген абдан бактылуу айым. Көпчүлүк айымдар бул курсту өткөн, билишет, бирок билбегендери үчүн бул кулактандыруу. Эгер менин «Аба» аттуу курсума катышкыңыз келсе, азыртадан катталып, азыртадан төлөм жасап, орунуңузду алып койсоңуз.